Мусулманды урматтоо, 14. Мусаб бин Саад радиаллаху анху айтты: анын атасы Саад радиаллаху анху өзүн башкалардан артыгыраак сезчү, себеби ал малдуу жана баатыр болчу. Анын андай кыялын оңдоо үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Силерге жардам менен ырыскы араңардагы алсыздарыңардын себебинен гана берилет", – деди. Мусаб бин Саад радиаллаху анху айтты: анын атасы Саад радиаллаху анху өзүн башкалардан артыгыраак сезчү, себеби ал малдуу жана баатыр болчу. Анын андай кыялын оңдоо үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Силерге жардам менен ырыскы араңардагы алсыздарыңардын себебинен гана берилет", – деди. Мусаб бин Саад радиаллаху анху айтты: анын атасы Саад радиаллаху анху өзүн башкалардан артыгыраак сезчү, себеби ал малдуу жана баатыр болчу. Анын андай кыялын оңдоо үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Силерге жардам менен ырыскы араңардагы алсыздарыңардын себебинен гана берилет", – деди. Бухари.